Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн сиздерге Refresh Life компаниясында эң сонун продукциялардын бири болгон алоэ кошулган бал тууралуу сиздерге кыскача маалымат бергим келет. Мунун составы таза бал, тоолуу бал жана ошондой эле 100 жылдык деп айтылган алоэнин соку кошулган продукт болуп эсептелет. Алоэ кошулган бал продукциясы эмнеси менен уникалдуу? Бул организмди калыбына келтирүүгө, клеткалардын калыбына келүүсүнө абдан жакшы жардам берет жана ар кандай суук түйүү ооруларында абдан күчтүү продукт болуп эсептелет. Бактерия, микробдор, организмге зыяндуу болгон курттарды өлтүрүүдө абдан жакшы жардамы тийген продукция болуп эсептелет жана айыкпаган жара оорулардын айыгышына, күйүктө абдан жакшы жардам берген продукт. Мындан сырткары желчегенный деп коебуз, бул боорду, өттү жана уйку безди жакшы жумушка келтирүүчү ошол абдан жакшы бир продукт болуп эсептелет. Адамда организмдеги баягы зат алмашууну жакшыртып, аппетитти жакшы жолго коет да. Тамактанбай, аппетити жок болгон, слабый, алсыз адамдарга абдан жакшы жардам берүүчү продукт болуп эсептелет. Анан бул кайсыл тараптарда пайдаланылат? Айыкпаган жара ооруларында, маселен, ашказан жара оорулары, ичеги жара оорулары, ар кандай жарааттар, операциядан кийинки мезгилдер, ар кандай операция болгондо, операциядан кийин мына ушул алоэ кошулган балды иче турган болсоңуз, ошол ички органдардын тез калыбына келип кетишине, айыгып кетишине абдан чоң жардам берет. Мындан сырткары ар кандай тери ооруларынын дагы айыгып кетишине көп жардамы тиет. Бул продукциябыздын туберкулез оорусун айыктыра алат. Бул продукцияны такай пайдаланганда туберкулездун жанагы палочкалардын айыгып, жок болуп кетишине жардам берет, себеби иммунитет көтөрүлөт дагы, организм өзү ошол организмге зыяндуу болуп аткан бактериялардан арылууга күрөшө баштайт да. Ашказан, ичеги жара оорулары, гастрит ооруларында бул эң бирден бир эч алмаштыргыч продукт болуп эсептелет. Мындан сырткары гастроэнтерит, энтероколит ооруларында бул эң керектүү продукциялардын бири болуп эсептелет. Адамда организмде жана жогоруда айтып кеттик, аппетитти абдан жакшыртат да, себеби зат алмашууну жакшыртат жана ошондой эле жана ич катып калуу, запор, мына ушулардан арылууга адамга абдан жакшы жардам берет, себеби зат алмашуу жакшырган мезгилде жанагы боор, өт, уйку без, мына ушул эмелерибиз, организм, ичеги, ашказандын жумуштары жакшырган мезгилде запордон да айыгып кетет да адам. Бронхиалдык астма оорусунда эң керектүү продукциялардын бири жана ошондой эле аялдардын гинекологиялык баардык ооруларында мына алоэ кошулган бал, буну ичсе дагы болот, тампон дагы кылса болот, абдан бир универсалдуу, абдан бир сонун продукт да. Анан баардык баягы воспалительный оорулар, ар кандай суук тийген оорулардын баарында ушул бал кошулган, алоэ кошулган балды баардык адамдарга сунуш кылсак болот да. Анан эң эмнеси, баягы алсыз болуп, операциядан кийин, ар кандай оор оорулардан кийин баягы төшөктө жатып калган, кыйналган адамдарга ушул алоэ кошулган бал иче турган болсо, ал адамдардын айыгып, төшөктөн туруп кетүүсүнө абдан чоң мүмкүнчүлүк болот. Анан муну колдонуу кандай жол менен болот? Бул үч этап менен берилет. Биринчи жумада бир жума бою бир чай кашыктан үч маал тамакка чейин бир саат жарым стакан жылуу сууга аралаштырып ичесиз. Экинчи жумада бир аш кашык ушул бал кошулмасын алып, жарым стакан жылуу сууга аралаштырып, дагы деле ошо тамакка чейин бир саат, жарым саат мурда үч маал ичесиз. Үчүнчү жумада эки аш кашыктан үч маал жарым стакан жылуу сууга аралаштырып, толук бир жума ичесиз. Мына ушундай курс менен дарыланса, ар бир адамдын ден соолугуна абдан жакшы, пайдалуу продукт болуп эсептелет. Эми муну кимдер пайдаланса болбойт, кимдерге тыюу салынат? Боюнда бар мезгилдеги аялдарга, менструация мезгилинде ичкенге болбойт жана геморрой менен ооруган адамдарга бул продуктуну ичүүгө тыюу салынат. Мындан сырткары ары продукциялардын. Иче албаган жана ары продукциялардын аллергиясы бар адамдарга дагы бул продукттан ичкенге тыюу салынат. Эгерде кандайдыр бир побочный эффекттер боло турган болсо, анда ичүү дозасын азайтып же болбосо таптакыр эле ичпей токтотуп коюу керек. Эгерде сизге ушул продукция сизди кызыктырган болсо, анда мага кайрылсаңыз болот. Менин атым Айнура, телефон номерим +996 708 39 72 39, WhatsApp номерим +996 773 690 355. Баардык суроолоруңузга жооп ала аласыз.